улуу ойчул Конфуцийден жанындагы жөөкөрлөрү эгерде сиз өлкө башчы болуп калсаңыз ишти эмнеден баштамаксыз деп сураган экен. Ошондо ал мындай деп жооп бериптир: мен тилди таза сактап иш баштамакмын, тилге кызмат кылып иш баштамакмын деген экен. Эмнеге деген суроого мындай деп жооп берген: эгерде тилди сактай билсек, ойду туура айта алабыз. Ойду туура айта алсак, милдеттерди туура аткара алабыз. Милдеттерди туура аткара алсак, салтыбыз, санаабыз дагы сакталат. Салт санаа сактаса, биз биримдиктүү улутпуз деп. Демек, бир өлкөнүн улуттуулугу үчүн, анын тарыхынын муундан муунга бузулбай өткөрүлүп бериши үчүн тилдин мааниси өтө зор. Ошондуктан сүйлөй билген тилибизди, колдоно билген тилибизди сактай дагы билели.